7-нчи каналдын эфирдик жүрүшүн кабар маалымат программасы улантат. Студияда Мимоза Жаныбек кызы, саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышта. Кийинки жылы Кыргызстан жамааттык коопсуздук келишим уюмуна төрагалык кылат. Коомчулукка видео кайрылуу жасаган милициянын майору 2 айга камакка алынды. Өлкөдө 813 адам мунапыс менен абактан чыкты. Президент Садыр Жапаров бүгүн 28 ноябрда жамааттык коопсуздук жөнүндө келишими уюмунун жамааттык коопсуздук кеңешинин сессиясына катышуу үчүн Астана шаарынын эгемендүүлүк сарайына келди. Иш-чарага келген өлкөлөрдүн лидерлерин Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев тосуп алды. Саламдашуу жана чогуу сүрөткө түшүү аземи аяктагандан кийин делегация башчылары жыйындар залына өтүштү. Жамааттык коопсуздук келишим уюмунун ишине Белоруссиянын, Казакстандын, Кыргызстандын, Россиянын, Тажикстандын президенти президенттери жана уюмдун баш катчысы Имангали Тасмагамбетов катышууда. 2025 жылдын 1 январынан тарта Кыргызстан жамааттык коопсуздук жана келишим уюмуна төрагалык кылат. Бул тууралуу тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев бүгүн Казакстандын Астана шаарында өткөн жамааттык коопсуздук келишим уюмунун тышкы иштер министрлер кеңешинин, коргоо министрлер кеңешинин жана коопсуздук кеңештеринин катчыларынын комитетинин биргелешкен жыйынында билдирди. Министр Кулубаев ЖКК-га төрагалык кылууга байланыштуу Кыргызстандын ишмердүүлүгүнүн артыкчылыктуу багыттары жөнүндө кыскача маалымат берди. Жогорку кеңеш мектептеги акча чогултууга тыюу салган мыйзамды 3 окууда кабыл алды. Мыйзамга ылайык акча чогулткан жеке жактар 20,000 сом айыпка жыгылат. Ушундай эле иштер коомдук фонддорду түзүү жолу менен жасалса, жеке жактар 40,000, юридикалык жактар 60,000 сом айып төлөйт. Муну көзөмөлдөө Ички иштер министрлигине жүктөлөт. Мыйзам долбоорун талкуулоо учурунда ата-эненин ыктыярдуу түрдө берген материалдык көмөгү мыйзам бузуу болуп саналбай тургандыгы айтылды. Мыйзам долбоору президент кол койгондон кийин күчүнө кирет. Бүгүн 28 ноябрда Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакеев, журналисттер союзунун төрагасы Ильясбек Балташевди кабыл алды. Жолугушууда өлкөдөгү сөз эркиндигинин абалы, жалпыга маалымдоо каражаттарынын ишин өнүктүрүү маселелери, ошондой эле журналисттер союзунун ишмердүүлүгүн жакшыртуу жаатындагы сунуш пикирлер талкууланды. Төрага Нурланбек Шакеев өзү да өмүр бою журналистика тармагында эмгектенип келгенин белгилеп, аталган тармакка байланышкан маселелер менен жакындан тааныш экендигин кошумчалады. Журналисттер маалыматтарды ыкчам таратуучу кызматты гана аткарбастан, коомду агартып, бийлик менен элдин байланыштырган көпүрөлүк милдетти дагы аркалай тургандыгын, андыктан ар бир журналист ишине чоң жоопкерчилик менен карап, акыйкат менен бейтараптуулукту бекем карманышы зарыл экендигин кошумчалады. Ошондой эле башкы мыйзам чыгаруучу орган катары Жогорку кеңеш журналисттер менен ар дайым тыгыз кызматташып, жакындан иш алып барып келе жатканын белгиледи. Муну менен катар Шакиев депутаттар менен журналисттер ортосунда байланыштарды өнүктүрүү максатында иштен тышкарыда маданий спорттук иш-чараларды ар кандай жолугушууларды өткөрүү сунушун айтып, жакынкы аралыкта журналисттер союзу менен биргеликте иш-чараларды уюштуруу маселесине токтолду. Андан тышкары журналисттер союзун жаңы багытта, жаңы көз карашта иш алып барууга чакырган төрага медиа өкүлдөрүнүн кесипкөйлүгүн арттыруу менен алардын ишин жакшыртуу жаатындагы долбоорлордун ишке ашыруунун маанилүүлүгүн кошумчалады. Журналисттер союзунун төрагасы Ильясбек Балташев өзү жетектеген бирик менен учурдагы жасап жаткан иштери тууралуу кеңирээк кеп кылып, алдыдагы пландары менен да бөлүштү. Эскерте кетсек, Балташев 4 октябрда журналисттер союзунун төрагасы болуп шайланган. Ош облусундагы Ноокат районунун Көк Жар аймактык милиция бөлүмүнүн башчысы Тимур Абдисатар уулу 2025 жылдын 20 январына чейин Бишкектеги номер 1 тергөө абагына камакка алынды. Мындай токтомду Бишкектин 1 май райондук соту 27 ноябрда чыгарганы маалым болду. Милиция кызматкерин камакка алуу өтүнүчүн сотко Ички иштер министрлигинин тергөө кызматынын өзгөчө маанилүү иштерди тергөө боюнча тергөөчүсү берген. Ага кылмыш жаза кодексинин пара алуу беренеси менен айып коюлууда. 26 ноябрда Абдисатар уулу Ички иштер министрлигине өзү барып тергөөдөн качпаганын, издөөгө алынганын билбей жүргөндүгүн айткан. Ошол эле күнү кечинде Facebook-тагы баракчасына кармалгандан кийин кыйноого кабылганы тууралуу билдирүү жарыялаган. Жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында депутат Жанар Акаев Яндекс такси компаниясынын ишмердүүлүгүн карап чыгууну өтүндү. Ал аталган компаниянын такси кызматы үчүн айдоочулардан алынган комиссиясы улам көтөрүлүп жатканын сындады. Биздин абдан көп жарандар, мына миңдеген такси айдоочулар ушуга кайрылып атышат. Алардын бардыгы бирөөнүн машинесин ушу ижарага алып айдап жүрүшөт. Эмне үчүн ушул 21% чейин жетип калды Яндекс? Эмнеге ушуга чара көрүлбөйт? Мына мен антимонополия, монополияга каршы жөнгө салуу кызматынын жообун уктум.
Биз берген каттарга дагы Яндекс такси жөндү жооп бербейт дейт. Бир эки жолу 13,000 сомдон, болгону 13,000 сомдон штраф салдык дейт. Айыппул. Бизди дагы токотпой атат булар дейт. Ошон үчүн Яндекс таксинин ишмердигин караш керек. Мен эми ишкердикке, бизнеске такыр мындай тоскоолдук кылып бут тоскоолуз келбейт. Бирок 7% менен кирип анан 10%, 15% да ушинтип көтөрүлүп кете береби? Мына Казакстанда дагы ушундай чоң проблема болуп, Казакстанда бул маселени чечишти. Мен бир эле тажрыйбасын айтайын. Аларда азыр Яндекс такси монополияга каршы органга маалымат бербегендиги үчүн административдик жоопкерчиликке тартылат. Бул бир. Экинчиден Яндекс такси Казакстандын санариптик экосистемасын колдоо боюнча мамлекеттик фондко ыктыяры менен 3 миллиард теңге которуп берди. Алар жанагындай социалдык долбоорлорду дагы колдоп атышат. Үчүнчүдөн таксиге суроо талап көп болгон учурда же жанагындай майрам күндөрдү тарифтин коэффициентин Казакстанда 3 эседен ашык жогорулатпайт. Бизде 10%га чейин болуп кетип атат да. Кечээ 27 ноябрда Бишкек шаарында номер 2 төрөт үйүндө 26 жаштагы Бузейнеп Кайым кызы үчөм төрөдү. Учурда эненин жана ымыркайлардын абалы жакшы, жаш үй бүлө Баткен облусунун Лейлек районунун Кулунду айылында жашайт. Келиндин төрөтүнө байланыштуу Бишкек шаарына көчүп келишкен, кененирээк биздин кабарчылар маалымат алды. Сүйүнүчтүү кабар, кечээ 26 жаштагы келин үчөм төрөдү. Алардын үчөө тең кыз, жаш эненин буга чейин 3 баласы болгон. Абдан сүйгүнөтөбүз баарыбыз. Жеңил болду төрөт бүйүрсө. Биз Баткен областынын Лейлек районунун Кулунду айылынан бул жака келгенбиз. Азыркы учурда кайнатамдар менен турабыз. Бүйүрсө дагы Аллахым берип калса төрөйбүз. 5 жылдын ичинде ушу 6 балалуу болдук. Бүйүрсө өзүм да күткөн эмесмин өзү негизи. 6 балалуу болом деп. Жыйырма алтынчы ноябрда роддомго келген болчу. Диагноз менен кош бойлуу 34 жума анан тройня ошол. Анан ошо себеби давление көтөрүлүп келген болчу. Экстренный порядке операция болгон. Операция жол менен төрөлдү, 3 кыз, үйүндө 3 баласы бар экен. Ошо жаш болсо дагы үйүндө 3 баласы бар. Азыр ошо тройня менен 6 балалуу болуп калды. Азырынча акыбалдары жакшы, балдар интенсивный постто турат. Энесинин абалы жакшы, давлениеси стабилдүү болот, 120-80. Бирок реанимацияда, реанимация бөлүмдө. Бүгүн Кудай бүрүсө ошо палата которобуз. Бүгүн Кудай бүрүсө балдар менен жолуктурабыз. Акыбалы жакшы бүгүн. Көзүңдү көрсөтүп койчу көзүңдү. Ой-ой-ой. Мындай кылып кой. Эшила. Эшила. Мындай кылып кой көзүңдү көрсөтүп. Толкунданып, азыр кубанчыбыз аябай чексиз. Шүгүр, рахмат ушунчалык. Эсеримен төрөтүп алды. Кубанчыбыз чексиз азыр эми. Биз Лейлек районунан Кулунду айылынан болобуз, чек арадан болобуз негизи. Анан негизи ошол жакта жашайбыз, айылда эле турабыз. Анан айылдан жибергенден бияка келип жумуш жасап, семьяны багып карап атканмын. Анан акыркы 2 айдан бери иштебей элем. Балдарды карап, ушу ата энемди өздөрү ооруп жүрүшөт. Кудай бүйүрсө мына акыркы 1 айдан бери эл оозунда сөз болуп келип атат. Мына чоңдор кечээ жакында Ош шаарында, Нарын шаарында мына Камчыбек Ташиев барып үй бүлөнү куттуктап, ушинтип жардамдар көрсөтүп атат. Бүйүрсө рахмат ошо кишилерге. Ошо элдин катарында биз деле ошо сыйлык алып, ушу үйлүү жайлуу болуп калсак жакшы болмокпу? Кубанчыбыз батпай отурган кезибиз. Аллага чексиз шүгүрлөрдү айтамын. Ушул перзенттерди берип бизди сүйүнтүп отурганыга чексиз шүгүр. Буюрса кыздар 3 кыз болду. Өмүрлөрү узун болсун. Айчолпон Мукашева, 7 канал.
Башкы прокуратуранын басмасөз кызматы Конституциянын кабыл алынгандыгынын 30 жылдыгына жана адам укуктарынын жалпыга таанылган декларациясынын 75 жылдыгына байланыштуу жарыяланган мунапыс боюнча 813 адам абактан бошотулганын билдирди. Мекеме эркиндигинен ажыратылган дагы 325 адамдын жаза мөөнөтү кыскартылганын кошумчалады. Алардын канчасы түрмөдөн чыкканы тууралуу жаза аткаруу кызматы маалымат бере элек. Абактан бошотулган 813 адамдын ичинен 25'i 60 жаштан өткөн эркектер менен 55 жаштан ашкан аялдар. 10'u 1-ci жана 2-ci топтогу майыптар, 25'i жашы жете элек 2'den кем эмес балдары жана ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдары барлар. Жогорку кеңештин депутаты Талайбек Сарыбашев психология сабагы мектеп программасына киргизилиши керектигин билдирди. Эл өкүлү жогорку класстарга психология сабагын берүү учурдун талабы экендигине токтолду. Аны менен бирге окуучулардын психологиясын жакшы түшүнгөн мугалимдер гана билим бериши керектигин кошумчалады. Анан өткөндө билим берүү министрине да 3-cü маселе айттык эле. Азыр бардык эле балдар жогорку окуу жайга барбайт да Алмазакым жаныч. Биз психология сабагын ушу жогорку окуу жайга барганда гана берет экенбиз да. Ушу 9-10 класстан баштап, 11-ci 9-cu класстан баштап туруп ушу психология сабагын министрге сунуштап киргизип берсек деген. Бүгүн мына ааламдашкан заман дейбизби, интернет заманы, мына балдар аябай башка эмелер көрүнүштөргө бурулуп кетип атат да. Ошон үчүн ар бир мектептерде баягы окуу бөлүм башчылары, завучтарды аябай кесипкөй мугалимдерден коюп туруп, ушу тезме тез ушу тарбия сабактарына жакшы көңүл бурсак. Сөз ушу 9-cu класстан баштап бир сунушун ушу психология сабагын киргизсек, министрге сунуштап коебуз. Рахмат. Чүй районундагы Искра айылында 12 мектеп окуучусу таттуудан уланды. Бул тууралуу Чүй облустук милициясы кабарлады. Токмок шаардык ооруканасына Искра айылынан 12 жаштан 16 жашка чейинки мектеп окуучулары тамакка уланган деген диагноз менен кайрылган. Алардын бардыгына медициналык жардам көрсөтүлүп, үйлөрүнө жөнөтүлгөн. Соттук медициналык экспертизалар дайындалып, текшерүү иштери улантылууда. Бүгүн УКМКнын 1-ci май жана Свердлов райондук бөлүмдөрүнүн жаңы имаратынын ачылыш аземи өттү. Иш-чарага УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев, Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев, атайын кызматтын ардагерлери жана башкармалыктын өздүк курамы катышты. Жаңы имаратта аскер кызматкерлеринин жемиштүү иштеши үчүн бардык заманбап шарттар түзүлгөн жана керектүү жабдуулар орнотулган. Ташиев атайын кызматтын кызматкерлерин куттуктап, өлкө жетекчилиги тарабынан мындан ары да материалдык техникалык базаны жакшыртуу аракети көрүлөрүн белгиледи. Мына ушундай маалыматтар менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ушул жана башка жаңылыктарды 7-ci каналдын социалдык тармактагы расмий баракчаларынан кенен таанышсаңыздар болот. Студияда Мимоза Жанек кызы болдум. Саламатта калыңыздар.